Ассалам алейкум. 17 февраль, саат 9дан 43 өттү. Абдикарим Карбекович мына ушул жерге күн сайын эле койлорду багып жүрчү элек. Азыр элге келдик, заставанын балдары баардыгы бар. Мына 100дөн ашык малды алып келип кеткен экен. Бул боюнча ушул жерде ар дайым эле койлорду багып, ошо мына тоштагы чоң таштын айланасында дагы койлорду бакчу эле. 2 күндөн бери ушул жерге, мына бактын алдыга келип, заставадагылары сүйлөшүп, азыр эми 2 күндөн бери кичине бир аз көйгөй жаратып атат экен. Абдикарим Карбекович, ушул жерге көңүл буруп, кичине ушул жерди тактап берсеңиз. Буга чейин ушул дөңдүн, мына таштын аркы жагы дагы кыргыздыкы болгон, бирок ал жака өтпөйт. Ошо ташты айланып эле багып, ушул дөңдөрдү багат ошол.